Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже, карындаш, ага энелер, амансыздарбы? Сиздерге көп эле жолу магазин Дина боюнча видеолор тартып келебиз. Кудай кааласа, жаңы дары чөптөр келиптир, туугандар. Буга чейин алып жүргөндөр комментарийга ой пикириңиздерди жазып кетиңиздер, эффекттери кандай болду, кандай болуп атат. Отзывдар бар, азыр кыскача отзывдар коюп коеюн, скриншотторду. Анан, туугандар, бул видеону ошол үй бүлөлүү адамдар, ушул дарыга нуждающий болгон адамдар көрүүнү сунуштайт элем. Көптөгөн түшүнбөстүктөр болуп калат ар эле видео чыгаргандачы, бул нерсе бизге керекпи, эмне чыгардың деп издегендер болуп калат. Бир нерсеге бир нерсе себеп болот демекчи, дары чөп саткан дүкөнгө келдик мына. Азыр кандай дарылар келди, эмнелерге дары, доставкалардан бар экен. Метро Дубровканын экинчи выходунан чыккандан кийин эле солго караганда «Центр электроники» деп чоң кылып жазылып турат. Экинчи этажга эскалатордон мындай эле келгенде, могу жерде Л 20да «Магазин Дина» деп могу жерде мындай килтейип жазылып турат, туугандар. 10дон 8ге чейин келип кетсеңиздер боло берет, доставкалар дагы бар. Жүрүңүздөр, кандайсыңар? Келиңиздер. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр? Иштериңиздер болуп атабы? Болуп атат, жакшы, өзүңүздөрдө? Жаңы дары чөптөр келди. Ооба, буюрса, мына жаңы чөп дарыларыбыз, витамин, иммунитеттен, мына суукка караштуу биздин дары дармектер келди. Буга чейин алып жүргөндөр, колдонгондор билет, результаттары бар, до после сүрөттөр дегендер бар. Бунусунда ошо до после сүрөттөрдү кошуп, элдердин отзывдарын кошо киргизели дедик. Бул дары чөптөрдүн пайдалары болуп атабы негизи мындай? Эми ыраазы болгондор болуп атабы? Ыраазы болгондор дагы бар, нааразы болгондор дагы бар дегендей да. Баягы оң менен солдой, ак менен кара дегендей эле, көбүнчөсү эле ыраазы болуп, ыраазычылыгын билдиргендер ошончо, Кудайга шүгүр. Даже балалуу болбой жүргөндөр балалуу болуп, ыраазычылыгын билдиргизип, дубаларын бергендер бар. Көп салмактуулуктар, арыктап, батасын бергендер, ыраазы болгондор бар. Мына ушул жерде биздин дары дармектерибиз бар, бул арыктата турган дарылар. Билесиздер, бул дары чөптөрдө эч кандай гормональный дары эмес. Баягы көбү ойлошот, арыктагандан кийин кайра семирип кетебиз дешет. Если өзүңүз мурун гормональный дары, уколдорду колдонбосоңуздар, анда эч кандай вес кайра кайтпайт. Коркпой, кыжаалат болбостон алып ичсеңиздер болот. Азыркы учурда эң көп арыктата тургандар мына ушул Реборун менен Харва капсуласы болот. Баалары 3000ден экен, а? 3000ден, 2500дөн. Ушулардан отзывдар бар, 10 килограмм, 14 килограммга чейин арыктагандар бар бир айда. Канча күн ич керек? Бир ай ич керек? Бир айда. Эркек кишилер дагы, аял кишилер да ичкендер бар. Бул жерде мына Арабия мамлекетинен чыккан, но жасалган жери Дагестан. Ар кандай ооруларга дары дармектерге бар. Булар натуральный бал менен чөп дары аралашып жасалган. Нукура чөп, химикат жокму аларда? Химикат жок, натуральный. Бунун курс лечениясы бир айдан 3 айга чейин болот. Ичүү жол жоболорун полный үйрөтөсүңөр? Баары өзүңүздөр? Жазылуу, мына жерде полный инструкциясы, составдары, бүт баары жазылуу. Анан ушуга окшогон дары чөптөрдү подделкалары чыгып, ошого окшогон бир ызы чуулардан болуп жүрөт. Бар, келсеңиздер, баардык дарылардын оригиналын жана подделкасын алып келип койгонбуз, чтобы көрсөткөнгө. Ооба, ал жакта арзан экен го, сенде эмнеге кымбат дегендерге спокойно көргөзүп бере алам, мына оригиналы, мына подделкасы деп эле. Доставкалар боюнча? Доставкалар бизде бүт областтарга бар, башка областтарга. Россия боюнча? Россия боюнча Почта Россия менен жөнөтөбүз. 3 күндөн, 5 күндүн ичинде, узагы менен 7 күндө жетип барат. Москвада метролорго чейин доставкаларыбызды каждый день эртең менен 10дон кечки саат 10го чейин жеткизип беребиз. Метрого чейин канча рубльдик нерсе алса жеткирип бересиңер? 2000ден жогору доставка метрого бесплатный болот, а если 2000ге жетпей калса, анда метрого 300 рубльден. Анан Кыргызстандан дагы көптөгөн мекендештер жазып калат, Кыргызстанга дагы барбы же Кыргызстандын дүкөнүңөр барбы? Кудай кааласа, ушу магазин Динанын экинчи филиалын Ошко дагы ачтык. Эми ошол жактан дагы кайрылсаңыздар болот, ал жактан дагы товарларыбыз бар. Бул жерден 100% жок болсо дагы, бир 60-70 проценти бар. Ал жактан дагы алып, колдонуп көрсөңүздөр болот. Бул жакта көбүнчө ошол витаминдер, черный тмин, омега 3лер бар. Анан чачка көбүнө эле чачтан проблема түшкөндөр бар, сынгандар дегендер, башына биттин дарысы дагы бар бул жерлерде. Биттин дары. Колтук буттун тердеп жыттангандарына бар, корейский. Мынакей, бир жумада бул эки эле жолу колдонулат, өтө жакшы, терди дагы, жытты дагы кетирип берет. Гарантия барбы ушуга? Гарантиясына бар булардыкына, корейскийлерге. Анан мына эко чай, ичи катып, запор болуп кыйналгандар үчүн ушу эко чай деген чайларыбыз бар, натуральный, эч кандай химикаты жок. Бала эмизгендер дагы, боюнда барлар, давление сы бар, сахар барлар да ичкенге болот. Бунун да ыйыгы оригинал жана подделка сы бар. Ушуну жакшыраак көргөзүп коеюн да. Мынакей, ичинде мындай эки түрдүү болот. Мыносуну ушул боюнча салып ичесиздер да, мыносун ачып, төгүп туруп, аралаштырып ичесиздер. Бунун дагы оригинал, подделка сы бар, ошодон разница ларын көрүп алыңыздар. Мынакей, анан бул жакта болсо биздин косметикалар: ар кандай төрөттөн калган дак сепкилдерге, бетиндеги тырыштарга, отбеливающий, түктөрдү түшүрө турган ошондой көптөгөн дары дармектер, косметикалар бар. Бул жакта дарыларыбыз, женский дарылар, миома, киста, эрозиясы барлар үчүн көптөгөн дары дармектерибиз бар. Бул жакта болсо арабиялык мисктер жана арабский духи лер. Азыркы учурда эң көп алып аткан мына духи лер болуп атат, арабский духи лер. Бир сепкениңиз Тыйыны канча, мунун тыйыны? Бир жумага чейин туруп берет. Точно? Ооба, 3500дөн. Бир жума точно турат ошо? Ооба. Мужской эмеспи? Ал женский, мына мужской, Хаят деп. Жыты жакты мага. Ошо эң көп алып атат. Бул Хаятты канча? Сырты мындай подарочный болот. Булар 3500дөн, дубайский духи лер. Могу канча күн турат могу? Бир жума турат ал дагы. Гарантия барбы ушуга? Гарантиясы бар, көп сатылган алардан. Байкап көрүңүздөр. Если что, жетпей калса, эмне, кайтарып келсе болобу ошону? Кайтарып келесиңер духи ни. Ар бир товарыбызга гарантиясы бар, кудайга шүгүр, сатып келебиз. А бул жакта болсо мужской товарлар бар. Бул жакты ошо эркек адам өзү түшүндүрүп берет. Кең. Мыктыбек ака, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Аллага шүгүр, болуп атат. Мына жерге коюп алат. Туугандар, бул жерде эжекебиз дагы ар дайым болот, келе бересиздер. Агабыз дагы ушул жерде болот. Бир тууган агасы могу агамчы. Баштай беребиз. Уялбай нетпей, ачыгын ачык, боло турган болбой айтың. Ассалому алейкум. Жаш чоң эле адамдар көрөт, иншалла. Ассалому алейкум, урматтуу амандаштар, замандаштар деген. Бул жерде баягы араб ванкасы же болбосо баягы мына мед тор деп коет. Эмнелерге дагы могу теке сыйла, могу медведь сыйла дегендерчи? Азыркы эркектерге шамалдашына эң биринчи бул эркек адамдын иммунитетин көтөргөнгө жардам берет. Анан баягы туалетке бат бат баратам, кичи зарага дегенгечи, ошого жардам берет, суук өткөнгө. Эффект барбы? Эффекти эң сонун. Реально айтың. Эффекти бар, аллага шүгүр. Эркектер ыраазычылыгын айтты, укам, рахмат да. Бата дубасын бергендер өтө көп. Мындачы, ар кимдин организми аркылуу, мисалы үчүн, кээ бирөөсүнө мына хинольцем жагат, бирөөсүнө М плюс деп коет же болбосо башка өзүбүздөн чыккан дарыларга келет. Анан акыркы күндөрдө эң көп сураган: «Текенин оригиналы барбы, текенин оригиналы барбы?» — дейт. Мына, текенин чисто оригиналы келди. Каяктан чыгат, ака? Бул өзү производство Турциядан, анан через Бишкек аркылуу келет бизге бүт бар. Документтери полный бар? Бүт барынан бар, чисто оригиналы. Текенин оригиналын өтө көп сурайт, өтө көп сурашат. Мына, текенин оригиналдары келди. Пулу канча мына? Пулу место келип алып кетсе, 1500 и дагы метрого чейин дагы жеткизип беребиз. Көбүрөөк алса, кичине жөндүүрөөк кылып бергиле, а. Кичине эмес эми, көбүрөөк алган болсо, эки эле банка алган болсо, аллага шүгүр, көп эле скидка сы менен жакшылык беребиз. Популярный ушулар болуп атат, короче. Ооба. Анан мужской сила деп, ушулар да эң жакшы простатитке, бөйрөк ооруган, витаминдер, антистресс, геморрой, сустав, гаймориттерге бүт баарына ушул банкалар бар, жардам берет. Анан азыр суук келип калды, бүт баары бронхит болгон, жөтөлгөн, ошого каршы мына Алрахит деп ношной сироптор бар. Буну азыр Кыргызстанда да өтө популярный болуп реклама болуп атат. Ушулар бизге да жетип келди. Бул канча муну? Булар 800 сомдон. 800 рубльден. Ооба, 800 рубльден келип алып кетсе болот. Витаминдер бар бүт баарынан, детский витаминдер дагы бар. Детский витаминдер мына Артвин Смарты сиробу, анан мына таблеткасы. Таблеткасын 6 жаштан жогору балдар ичсе боло берет. Муну бой өстүрө турган дарыңызга ишенсе болобу? Бул өтө сонун. Өзү китебинде 32 жашка чейин дептир, бирок биз 27 жаштан жогоруга сатпайбыз. Мына, кыргыз элдери өзү эң сонун билет, мына байкебиз да айтып атат. Ачыгын айтып, мен досум сурап атты эле. Досуң канча жашта? Досум 26 жашта. 26 жашта болсо, анда ичсе болот. Мынакей, мына жигит өзү ичиптир, өзү өсүптүр. Бул ичинде 100 капсула болот, Турциядан иштеп чыгарган. 27 жаштан. Эффект бар, жазып атат ушудан, рахмат. Ооба, эффект бар, реклама бар, кааласаңыз көрсөтүп да коюп коебуз. Туугандар, ошол эффект бар болгон болсо, жазып коюңуздар. Чындыгында бул элдин отзыву мындай маанилүү да. Чындыгындачы, мен анан эми популист боло бербейин, чындапчы, мен баарын сүйлөйүн баардык жерде. Өзү ушунун баягы жазуусунда 32 жашка чейин деп турат, бирок биз 27 жаштан өткөн кишиге аны сатпайбыз. Себеби биздин кыргыз 27 деген наркы Өзү өспөйт да өзү. Жок да, мындайча айткандачы, только курсак чыгышы мүмкүн чампайып, бирок бой өспөйт 27 жаштан жогору. Жоготобуз, переживать этпең. Болоруңузчу, эмнелер бар? Бул деле ушу Узмакс, бул деле ушу бой өстүргөнгө кетет. Анан семирүүгө мына протеиндер бар, курт түшүргөнгө. Бой өстүрө тургандын баасы канча, 2500дөн экен? 2500дөн, келип алсаңыздар, да, скидка болот. Анан сигарет таштатканга азыр бүт баары ушу менен күрөшүп атат. Ушуну айтың. Бүт баары эле ушу менен. Эжелерим көбү мага жазып калат, барбы, тартып жүрөсүң, андай мындай дейт, бирок эсте калбай калат, каякта бар, каяктан тарттым дегенде, көп жерде тартып жүрөм да. Муну эффект болуп атабы? Эффект бунун өтө сонун, ооба, бул жардам берет. Мына антитабак. Таштагандардан болду. Лечение га бир киши келди, чоң эле экен, 43 жаштамын дейт. Эң аз сигарет чеккеним күнүнө эки пачкадан чегет элем дейт. Азыбы? Эң азы эки пачка экен. Анан эмне иш кылат десем, мен шопурмун, бирөөнү күйгүзүп ырытып, экинчисин кантип күйгүзөм билбей калам дейт эле. Ошону алып жүрүп, азыр уже бир пачка 3 күнгө жетип калды деп калды. Бул эми өтө сонун результат да. Эки пачка чеккен киши бир күндө эми бир пачканы 3 күн чегип калса. Муну антитабак деген насальный пастасы, бул лечение катары кетет, ооба. А муну спрей болгон болсо, чөнтөккө салып жүрөт, качан гана кумар келгенде оозуна бир эки. Буга үйрөнүп алып, анан мунуңуз кымбат болуп. Жок, бул өзү 1000 рубль турат, 1000 рубль турат. Бир кишиге бир 15 күнгө жетет да жөн элечи. Ушу менен 15 күн ичинде эми эрки күчтүү болсо, таштап койсо дагы болот да. Монуңузчу? Бул 1500дөн. 1500. Келсе дагы арзандатып беребиз буларды. Могу сакалы өспөй аткандарга бул чындап эле пайдасы тийип атабы? Жок, буну Ачыгын айтайлыкчы. Жекшенди өзүң деле тааныйсың, биздин хозяин бала. Ошодо эчтеке жок болчу, азыр Аллага шүгүр, сонун сүннөтү тирилтип алды, сакалы ушу менен өстүрдү. Ошол баладан эле көрсө болот да, өзүбүздөн элечи. Сүрөтүнү коюп кое берейинби? Кайсы? Жекшен аканын сүрөтүнү карап көрөлү, болсо мага жиберип кой, монтажга коюп коеюн. Хорошо, коюп койсоңуз болот сүрөтүн. А мына Канча ушунун баасы? Траксидил, бул баягы 1200, 1300 деп коебуз. Роликтерин, пипеткаларын кошуп беребиз. Кээ бир отдельный алам деп калат, кээ бир ролик менен алып калам дейт, цена сын ошого карап бере беребиз, ошондой. Молоруңузчу? Бул эркектерге кетчү нерсе. Келсе же телефон аркылуу сураса, түшүндүрүп беребиз бүт баарын. Бул семейный адамдарга экен. Бул семейный ларга. Бойдоктор кызыкпагыла буга. Зубный пасталар, суу келип атат бутка, мына пластирлер бар. Ушу реальный би? Мындай баягы тиктоктордон көрүп каласың, мындай жармаша чыкса, капкараңгы бир нерселер статустарда. Бул не только бутка, бүт дененин баарына, шлактарга жакшы да, жардам берет. Чыгарып береби бул ошондо? Суукту, анан шлактарды чыгарат, кан айлануусун жакшы кылып берет. Кээ бири баягы варикоз дейт го, эми варикозду жок кылып берет деп айткандан алыспыз, баягы варикоздун алдын алганга да сонун жардам берет. Баасы 1200 рубль экен. И андан дагы арзандатабыз келсе. Сынап көрүш керек экен бирок. Массажерлор бар бутка. Модон мен өзүм үйдө дагы бар моундан, мен беркиндейден бар. Буну үйгө дагы жөнөттүм, атамдар мындай жыргап калды чындыгындачы. Массаж кылып бер дегенде үйдөгү инилерим качат эле, азыр өздөрү эле мындай кылып эле баягы кылып калды да. Массажердун дагы бир жаңы түрлөрү мындай келди. Мисалы үчүн, бул жагын токко сайып коесуздар, токко улап элечи мынаны. Кең бир иштетип көрөлүкчү. Хорошо, мына бияка салып туруп, колуңузду бияка сал. Ох. Муну салып коесуң, мынияктан салып туруп эле, каалаган жагыңа өйдө кылып жүрсөң болот да, желкегечи. Массаж баары зор да, массажный алып, машина сап коюш керек. Көп жолдо жүрөт, могу такси агаларым көрүп аткан болсоңуздар, машинага дагы сайганган насадка бар экен, көргөзүп коеюн анан. Ох. Бул жактан келип көргөзүп койсоңуз болот, желкени бүт баарын мынтип массаж кылып турат. Бул белге дагы түшүрө бересиз да, мындай ылдый кылыпчы, ох. Адам кайсы денесине кааласа, бүт баарына түшүрүп алат. Эми адамга эң эле көп туз уйган ушу желке болот да. Желкелер да, желке уюп калат. Баасы канча мунун? Бунун баасы 2500. Зор экен а мындан а. Ооба. Бүт 2500 точно? Бул баасы өзү 3000, бирок место келсе дагы арзандатып эме кылып беребиз. Алдашып айтып, адамдын сөздөн кармап чатак. Келсе арзандатып беребиз дагы. Булдан жакшы экен, э? Басып койсо түшөт. Бул токко сайганда иштейт экен. Ооба, токко сай иштете бересиз. Мына. А могу жерде подарка га, туугандар, жаннатым атам, жаннатым апам деген ушундай жазуулар менен баягылар бар, насадкалар бар. Подаркалар бар, ичи толтура подарка. Ооба, жакындарыңыздарга ушундай подаркаларды кошуп берсеңиздер, өтө сонун болот. Өзүңүздөрдүн каалооңуздарда тандасаңыздар, ушундай кылып жасап. Баасы канча болот эми примерно могулордун? Мына эми ичине китеп салганына карайт да, мындай барганда 5000ден 6500га чейин болот эки этаждуулар. Бир этаждуулар 5000ден болот. Анан жайнамаздын түрүнөн бар. Эң кымбат, эң жакшы жайнамаздарыбыз ушулар, турецкий жайнамаздар. Килем экен, э, килем. Килем жайнамаз, мына эмелери менен аркасынан көрсөңүздөр болот. Пул канча муну? Булар 1800дөн, мына Туркиянын өзүнүкү эмелери менен, открыткалары менен бүт баардыгы бар, каалаң жакшы жайнамаздар. Туугандар, намазды баштайлык. Будан бирөөгө подарка берсек дагы, намаз окуганына бир себеп болуп калабыз да. Ооба, жайнамаз алып подарка кылгандарга биз өзүбүздүн жаныбыздан теспи жана замзам суусун кошуп беребиз. Белекпи? Белекке ошону кошуп беребиз. Жакшы. Ошол. Кроссовкалар. Түгөл эле экен, а? Ушу чоң размердегилер, 45, 46-размердегилер келип алсаңыздар, ушу местода 1000 рубльден тандаганыңыздар. 1000 рубльден. Ооба. Мына. «Бейишим апам» деп жазып бар, «Аллахым сизди бейиш менен сыйласын» дегендер, «Атакем» дегендер бар, жайнамаздарга да жасалгандары бар, полотенцалары бар жасалган. Калпакты мен ушул жерден алгам. Могу көп жигиттер сурап атасыздар го. Мына калпакты мен ушул магазин Динадан алганмын. Мына менин башымдагы калпак, мына калпак болот. Бул калпактын баасын айтып койгула, 600 рубльдан, а? Мага подарка болгон да. Анан ошондой эле жаңы эми бизде күздө болот тойлор жакындайт. Тойлорго көбүнчө ушундай жоолуктарды сурашат да. Жаңы келинчектергечи ушундай жоолуктардын түрү менен бар. Мына жерде чоң таштар менен бар, мына ар кандай расцветкалары бар. Доставкага киреби бу? Доставкага кирет. Доставкага жоолуктукуна 200дөн алабыз. Өзүнүн булардын баалары 1000ден жана 1200дөн, эки түрү бар. Бул жерде дагы мисктер бар, мына жакындан көргөзүп бар. Бул жерде доплары бар, калпактары бар, мынакей. Шоколадный миск издегендер бар беле? Мына аябай сонун. Илгери кожа кийип жүргөндө кожага сүртүп койсоң, бир жума, бир жума калат эле. Ошону кыскасы баардыгы бар бул жерде. Допу, мына кепка сепка, китептер бар экен. Ооба. Китептердин буягынан көргөзөлү элек. Ооба, бул жерде ошо биздин китеп сүйүүчү окурмандарыбыз үчүн пайгамбарыбыздын тарыхы, сүннөттөрү, өмүр баяндары, бүт баардыгы, Курандын кыргызча перевод болгондору бар, фатиха небиздин, айша энебиздин бүт китептери жана күнүмдүк окула турган биздин дуба китептерибиз бар. Мына пайгамбарыбыздын сүйүктүү дубаларынан бар, күнүмдүк дубалар, дубалардын гүлдестеси. Ушул китептерден дагы алсаңыздар болот. И мындай кожаный куран китепти көп ушундай сурашат, кичинекей куран китеп барбы деп, мынакей. Туугандар, момундун куралы дуба деп коет. Бул дуба менен көп нерсени чечип алсак болот да. Ошого азыркы болуп аткан учурларга дагы кудай кааласа дуба менен гана бир жардам бере алабыз. Биз колубуздан башка эч нерсе келбейт, биз алсыз адамдарбыз. Мына беш убакыт намазды баштай албай жүргөндөргө моундай китепчелер дагы бар. Мунун чоңу дагы бар эле сиздерде, а? Чоңу бар, плакат, жайнамаздар дагы бар эле. Алар буюрса 2-3 күндө келет. Буларда көп нерсе бар. Буга чейин көп эле жолу тартып жүргөнбүз, место жок. Полный бар жокту ушуга окшогон дары чөп бир нерселер. Келип кеңири ала турганыңыздарды алып, коркпостон жазсаңыздар, өздөрү жооп беришет. Мен атайын эки номер коюп койдум, агамдын номери менен эжебиздин номериңерди. Ишиңиздер ийгилик, тынч аман ошол. Келип туруңуздар. Элдин кызматына жүрө бериңиздер. Элге пайдасы тийсе эле жакшы, зыян тийбеш керек. Бул тесмелер дагы бар экен. Анан мына шампундар боюнча могу көп мекендештерибизди, могу мен деле катарда, чачым түшөт да мындай жууганда. Ооба, бул мына токтотобу ушу? Сырты окшош болгону менен булардын үч төрт түрү бар да. Мына, например, түшүп аткан чачка болсо, мына жерине, мынабу перхоттуку, мындай ушул жеринен жазылган разницалары бар. Көбү айтат да, мен муну иштетет экенм, бирок жардам берген эмес дешет да. Бирок мына разницалары мына жерде ар кандай жазуу менен, черный тминдики менен бар, мына здоров, длинный, сильный дегенге бар, перхоттуку бар и бул түшүп аткандыкы, төрт түрү бар да бунун. Ошону үчөөнү тең алып колдонуш керекпи? Жок, например, какачтап аткан болсо башына, ондо перхоттукун алат. Анан кытышып, чачтар жөндөн жөн сынып аткан болсо, мына черный тмин менен болгону алат. А просто түшүп аткан болсо, мына против выпадения деп атат го, ушунусун алышат да. Буну көп эле мына сыртынан карап эле Мен азыр билдим мисалы. Колдонгонмун, жардам берген эмес дейт да. Ошонун мына жерин разницасын карабай эле алып алгандар болуп калат да. Акчасы канчадан булардын? Мына чоңдору 800дөн, кичинекейлери 400дөн. Мына ушундай, туугандар, могу теспилерден бир көргөзүп коеюн. Мына ушундай тесмелер бар, подаркага дагы жакшы, бирөөгө бергенге. Эми мындан көтөрө турган жери калат. Эми метродо көтөргөнгө бир аз туура эмес болуп калат, мындай көзгө өөн учурайт да. Моуну алып алсаңыздар болот, мына. Электронный теспилер бар, ооба, чоңунан. Чөнтөккө салып алып, эми мындай кылып, көп адамдар рыя болуп калбасын деп бекиткендер дагы. Мен эжелеримди көп көрөм мына метродочу. Алла ыраазы болгон болсун. Ушул жакта жүрсөк дагы тесме менен жүрөбүз. Рахмат, сиздерге ийгилик, бекем боло берелик. Кудай кааласа, бекем боло берелик, бар жогу келе бересиздер. Болуптур анда, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кенен 2-3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.